2022 yıl ülkemiz için özgöçe yıl oldu. Şaylo önüktüklerin toluk cihin tıktap, ekonomika baştağın oluttuğu tarmaklarda önüktürüge dalışıl 2022 yılı giriştik. Aşan tip, ıntımaktu cürtuğuzdun kolda olsun minen, el kızmatın arkalağın mamlekettik bilgi organlarının birgeleşken hareketlerinin natijasında uzap aratkan yıl Kırgızstan'da bir qatar oluttuğu okuyalar minen tarihi çeçimderge bay boldu. Жыл башынан тарта туура жүргүзүлгөн каржылык фискалдык саясаттын жыйынтыгында казынабызда каражат пайда болуп, эмгек акыларды көтөрүүгө мүмкүнчүлүк ачылды. Экономикалык жылыштарга чоң өбөлгө боло турган кумтөр алтын кени мамлекетке кайтарылды. Электр кубатын өндүрүүгө багытталган иштер колго алынды. Темир жол курууга белсендик. Кыргызстандын деңизге чыгууга мүмкүнчүлүк түзө турган Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу маселеси чечиле баштады. Маданият тармагында Манас эпосубузду кеңири жайылтуу, өлкөдө билим берүү тармагын реформалоо, спорт тармагындагы ийгиликтерге, саламаттык сактоо жаатындагы жетишкендиктерге өзүңүздөр күбө болуп жатасыздар. Мен буларды тизмектеп кыскача токтолуп жаткан себебим бул жетишкендиктердин жаралышына өз тармагын мыкты адистеринин, кесипкөйлөрүнүн, ата мекен үчүн талбай иштеп, ак кызматын өтөгөн биздин мекендештердин, алардын ичинде мына сиздердин эмгегиңиздер зор деп билемин. Кыргыз коомчулугу үчүн мындай ийгиликтер чоң сыймык, себеби 30 жылдык эгемендүүлүк мезгилинде революцияларды башынан кечип, коррупция терең тамырлап, экономиканы телчиктирүү мүмкүнчүлүгү аз болгон өлкөбүздө кыска аралыктын ичинде коомдук саясий мааниге ээ маселелердин бир тобу чечилип, бир топ тармактарда жигердүү иштер аткарыла баштады. Өлкөбүздү объективдүү, субъективдүү себептерге карабастан, ыраттуу өнүгүү жолуна салып, жалаң эле экономика, каржы маселелери эмес, улуттук баалуулуктарыбыздын бекем сакталышына да кам көрүүгө бет алдык. Ардактуу сыйлык ээлери, бүгүнкү күндө мезгил жаңы милдеттерди тагып, жаңы талаптарды коюуда. Биз коронавирус пандемиясынан кийин калыбына келүү мезгилинде дүйнө жүзү боюнча чукул бурулуштар учурунда турабыз. Албетте, дүйнө коомчулугунун бир бөлүгү катары бул кырдаал кыргызстандыктар үчүн дагы чоң сыноо. Кыргыз эли 3000 жылдан ашуун бай тарыхы бар, бирде чоң-чоң дөөлөттөрдү курууга жетишкен, бирде тукум курут болуп кетүү коркунучуна кептелген, бирок тарыхый сыноолордон жеңиштүү чыккан эл. Тагдырдын ары татаал, ары сынаактуу кезеңдеринен өз мезгилинен жазылбаган мыйзамдар болгон нарк насил, каада салт же бүгүнкү тил менен айтканда элдик кодекстер менен өтүп келген элибиз дүйнө жүзүндө болуп жаткан бурулуштарда дагы ийгиликтүү жол таап чыгып кетет деп ишенем. Ошол улуу элдин урпактары катары биз, кыргызстандыктар, мындай тарыхый оз уйпаны татыктуу аткарышыбыз керек. Биздин жалпы максатыбыз мамлекеттүүлүктү бекемдөө, анын бүтүндүгүн сактоо, мыйзам үстөмдүгүн орнотуу, эл биримдигин чыңдоо, калк турмушун жакшыртуу болушу шарт. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган, улуу биримдигин бекем кармаган ынтымактуу калкыбыздын колдоосу менен биз тарыхый милдеттерибиздин өтөөсүнө чыгабыз деп ишенимдүү айтам. Ага өлкөбүздүн мүмкүнчүлүгү, элибиздин асыл сапаттары жана эң башкысы өлкө жетекчилигинин эркибиз дагы жетиштүү. Бул милдеттин өтөөсүнө чыгууда ушул залда отурган ар тармактын усталары, өз өлкөсүнүн мекенчилдери, ар бириңиздер болгон билимиңиздерди, тажрыйбаңыздарды аяган жоксуздар.